Мукамбет Мамбетов атындагы жалпы орто билим берүү мектебинин 10Б классынын окуучулары жана класс жетекчиси Шыгаев Арахат Канатбековна. Саламатсыңарбы менин сүйүктүү окурмандарым. Бүгүнкү ачык тарбиялык саатыбызды ачык деп жарыялайм. Сабагыбыздын темасы ийгиликсиздиктин себептери. Сабагыбызды баштаардан мурда биз сабагыбыздын максатын коюп алсак, сабактын максаты өзгөрүүгө аракет кылабыз, ийгиликсиз адам жөнүндө сөз кылабыз, ийгилик деген эмне экенин билебиз, сапаттар жөнүндө сөз кылабыз. Максат менен эмгек чырмалышканда адам бардыгына жетет. Максатсыз жашаган адамдын башка жандыктардан айырмасы жок деп мен сабагымды Сарт экенин сөзү менен баштагым келди. Ийгилик деген эмне? Азыркы учурда ийгиликтүү адам ким десе, маянасы көп жумушта иштеген, атактуу, кымбат баадагы унааларды айдаган, кымбат үйдө жашаган, чет өлкөлөргө саякаттаган, жеке ишканасы бар адамдарды айтышат. Ар бирибиздин ар кандай ой максаттарыбыз, элестетип алган кыялдарыбыз бар. Албетте, көпчүлүк ийгиликтүү адамдардын бири-биринен өзүнүн мүмкүнчүлүгү, билими, таланты, аракети, өзгөчөлүгү менен айырмаланышат. Бирок бардык ийгиликтүү адамдарды окшоштуруп турган жалпы сапаттар да бар. Кана достор, мен силерге суроо берейинчи. Ийгиликтүү адам ийгиликсиз адамдан эмнеси менен айырмаланып турат? Мен ойлойм, силер бул суроого туура жооп берди деп. Мен силерге кошумчалай кетейин. Бул суроого жооп алуу үчүн биз 10 сапатты карап өтөлүк. Биринчи, мүмкүнчүлүктү издейт. Мисалы, ийгиликтүү адам киреше табууда дагы кандай жол менен табууга болот экенин изденет. Ийгиликсиз адам болбогон шылтоолорду айтып, акча табуу мүмкүн эмес деген талапты коет. Экинчи, аракетти баштайт. Ийгиликтүү адам корксо дагы, билбесе дагы аракетти баштайт. Ийгиликсиз болсо, кийинкиге калтырат. Улам эле ойлонуп жатам, сураштырып атам, ойлонуштуруш керек го, деп күтүп отура берет. Үчүнчү, алдыга чоң талап коет. Ийгиликтүү өзүнө жана татаал тапшырмаларды коет. Мурда жолу болбой калса дагы, эми сөзсүз болот деп өзүнө ишеним арттырат. Ийгиликсиз, эмне кереги бар, ушул деле жетет, ушул деле болот деп күтүп отура берет. Төртүнчү, жыгылса кайра турат. Жыгылып калсам кайра тура албайм деп коркуп жашайт. Аракетин токтотот. Ийгиликтүү ийгиликке жетүү үчүн көп тоскоолдуктарды басып өтөт. Бешинчи, өзүнө дем берет. Ийгиликтүү жакшы ойлор менен жашайт, а ийгиликсиз башка бирөөлөрдүн мактоолорун күтүп отура берет. Алтынчы, тобокелге барат. Ийгиликтүү адам алдыда кандай тоскоолдуктар болсо да дайым даяр болот. Жетинчи, сабырдуу болот. Максатын көздөй узак жолдорду басууга даяр болот. Кыйынчылыктарды чыдамкайлык менен жеңет. Ийгиликсиз тез эле болуп калса жана көп нерсеге жетсем деп кыялданат. Сегизинчи, коркпойт. Жок деген сөздөн угуудан тажабайт, эмоцияга алдырбайт. Ийгиликсиз коркуп жашайт. Тогузунчу, өзүнө ишенет. Билим алуусун күндөн күнгө көбөйтөт. Онунчу, максатын көздөй жөнөйт. Кана балдар, төмөнкү видеону көрөлүчү. Сени эмне токтотуп жатат? Чарчадыңбы? Жетиштүү эс ала албай жүрөсүңбү? Күчүң жокпу? Же убактыңбы? Жашаган жериң же үй бүлөң оюңдагыдай эмеспи? Жашооңду өзгөртүүгө эмне тоскоол болуп жатат? Акчаң жетишпей жатабы? Же тааныштарыңбы? Кандай ойлойсуң? Балким сени токтотуп жаткан нерсе бул сен. Сага тоскоол болуп жаткан нерсе сенин шылтоолоруң. Алар сенин башына кайра-кайра жаңырат. Анткени сен алар менен жашап калгансың. Анткени алар менен сенин чөйрөң жашап калган. Азыр муну токтот, өзүңдү аячты токтот. Бир жашоосун мындай өткөрүп жаткан ийгиликсиз адамдарды айланаңа чогултууну токтот.
Кимдир бирөөнүн кымбат унаасына же саатына көрө албастык кылба. Анткени ал бул үчүн тырышып эмгек кылган. Ал дагы сен сыяктуу эле болгон. Ал максаттарына умтулду жана аягына чыкты. Ал күн сайын өзүнүн үстүнөн иштеди. Ал шылтоолорду издебеди, мүмкүнчүлүктөрдү издеди. Башкаларды эмес, өзүн укту. Андыктан башты бийик көтөрүп, аракетиңди башта. Сен көп окуйсуң, көптү билесиң, бирок эч нерсе кылбайсың. Учурдун келишин күтө бересиң, бирок ал эч качан келбейт. Мезгил өтүп жатат. Азыр болбосо башка ылайыктуу убакыт болбойт. Баштоо үчүн эң сонун учур азыр, эртең эмес, кийин эмес. Бул фраза эсиңде болсун. Ийгиликсиздик менен ийгиликтин ортосунда эртең деген чоң ажырым жатат. Ийгилик сага оңойчулук менен келбейт, кээде сага оор болот, өтө оор болот. Бирок сен аны сүйсөң, өсүп жаткандан ырахат ала баштасаң, күн сайын өнүгүүдөн жыргалчылык сезип жатсаң, сен ийгиликке жетесиң. Жана мен билем, бул сенин колуңдан келет. Бул сенин жылың, сенин күнүң, сенин саатың, сенин жашооң, сенин оюң. Мында сенин эрежелериң жашайт. Кандай жашашты өзүң тандайсың. Бир гана сен. Бүгүнкү жетишкендердин баары кечээки аракеттериң болгон алгачкы кадамдарды ташта. Азыр болбосо анда качан, эртең деп канча күн өттү. Азыр жашап жатасың. Андыктан жашооңду өзгөртүүнү ушул жерден жана азыр башта. Ийгиликсиз адамдардын сапаттары: уктоо, телевизор көрүү, китеп окууну жактырбоо, бирөөлөргө жашыруун жамандыктарды кылуу, бирөөлөр нааразы болуу, укканга караганда көп сүйлөө, өзгөрүүлөрдөн коркуу, планы жок иш кылуу. Ийгилик өзгөрүүдөн башталат. Ийгиликти жаратуу бул өзүбүз. Сабагыбыз ушуну менен аяктады. Саламатта калгыла.